Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул кочкор тумшук өспүрүм чыгат. Жаныбар, мына башта карагыла, кочкор тумшук, туугандар. Жаныбар, мына полторашкабы бул, Айбек эке? Полторашка. Башты карагыла, кочкор тумшук. Тишин да көрсөтүп коюң. Кулун тиш боюнча эле сүрө элек, мынакей. Таза, капталдарынан, капталын ачып коеюн. Жаныбар болду. Төрт бутак экен, алды жагынан да көрсөтүп коеюн. Төрт бутак кочкор тумшук, беш кашка экен, жаныбар. Айланып көрсөтөйүн тайды. Россиядан келген экен тай. Соодулар. Азыр бааларына сурайлы, туугандар. Баасы канча, Айбек эке, баасы тайын, кочкор тумшук? 200 доллар. 3200 доллар, э? Жаныбар, кочкор тумшук 3200 доллар экен, туугандар. Болот. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, тууган. Башы бир өзгөчө, башы бир дүйнө экен да, жаныбар. Жаныбар, кашкасы дагы өзүнө жарашат.